Үч нерсеге коротуш керек убакытты. Биринчи, убакытты, субханалла, Алла менен болгон мамилеге коротуш керек. Экинчиси, үй бүлөсүнө коротуш керек. Үчүнчүсү, адалдан оокат табыш үчүн коротуш керек. Болду. Эгерде ушул үч нерсеге коротулса, кыяматта сурак болбойт. Бирок ушул үч нерседен арыраак боло турган болсо, тышкары боло турган болсо, имам Газали айтат, ал акмактардын же падышалардын отурушу болот дейт. Дайыны жок, түн ичинде барып алып карта ойногондор, анан жанагындай пабж кечкече ойноп отурасыңар го, пабж монтип элечи. Муну бул негизи арам деп чыгарыш керек болуп калды уже. Ушул жанагындай телефондогу оюнду ойноп атышып, көп эркектердин үй бүлөсү бузулуп кетти. Сонун эркектин баары акмак болуп калды, намаз окулбай калды такыр эле. Мен кечээ көрдүм, Ражихи мечитинде отурсак, бирөө намаз азан этип атса, ойноп атат. Жок, жана шахмат ойноп атканын айткан жокмун, просто эме, жанакы пабж ойноп отурат. Ошонун себебинен, субханалла, кээ бирлериңиздер ушул нерседен абайлаңыздар.